Аллах субханала таала адам баласын ашрафул махлукат кылып жаратып, адамда шарият берген, адам баласына шарият берген. Ушул шарият беш нерсеге өтө көп маани берет. Беш нерсени макасидул хамса деп айтылат. Негизги беш нерсе, өтө зарыл нерселер бар, шарият ушуну эске алган. Анын биринчиси инсандын жаны, акылы, насылы, малы, ыйманы. Мына ушул беш нерсе инсандын эң негизги байлыктары. Мына ушул беш нерсеге доо кетирген, зыян берген нерселердин бүт баардыгын шарият харам кылган, бүт баарын харам кылган. Себеби анын же ыйманына, же акылына, же денесине, же үй бүлөсүнө, насылына, же болбосо акчасына зыян жетет. Ошон үчүн шариятыбыз бул нерселерди харам кылып келет. Мисалы, шариятта, ислам дининде ширк кылуу харам. Мушрик, ширк болуу, Аллах субханала таалага шерик кошуу харам деп айтылат. Себеби ал ыйманга зыян. Ал инсандын өзүнүн эмнесине, ыйманы жок болсо, анда акыретке күйөт, дүйнөдө, акыретте кор болот. Ошон үчүн харам кылган. Ошондой эле шариятыбыз, динибиз адам өлтүргөндү харам кылган. Адам өлтүрүү чоң күнөө, харам. Ушул аркылуу шарият эмне кылат? Инсандын жанын сактап калат. Жаның сакталбаса, өлтүрүү бул чоң күнөө. Ошон үчүн өлтүргөндү харам кылган. Ошондой эле шариятта, мисалы, ичимдиктерди, арактарды, аракка окшогон мас кылуучу ичимдиктерди харам кылган. Себеби буну менен адам баласынын акылына зыян берет. Шариятыбыз зынаны харам кылган. Себеби зына аркылуу адамдын насылы, адамдын урпагы жоголуп кетет, урпагына зыяны бар. Шариятыбыз исраф кылганды харам кылган. Себеби исраф кылып отуруп, Алла берген байлыктын баардыгын текке кетирип, жоготуп аласың. Ушулардын баарын шарият харам кылган. Демек, шарият бизге бактылуу болуш үчүн гана берилген акыйкый акыркы дин. Анын эч бир зыяны жок, бир гана бактылуулукту гана алып келген бизге берилген дин. Ошол халал харам боюнча сабакты улап атабыз, иншалла. Өткөн сабактарда биз халал харам боюнча айтканбыз. Аллах субханала таала адам баласына зыян берүүчү зыяндуу заттардын баарын харам кылган дегенбиз. Алардын ичинен биз биринчи саммият деп окуганбыз, уулуу заттарды, адамдын денесине, аң сезимине уулап кое турган нерселерди харам деп муну окуганбыз. Андан кийин баңги заттарды, буларды дагы окудук. Бул дагы адамдар баласынын эмнесине, ден соолугуна зыян экенин айттык. Андан кийин наркотиктер, булар дагы адам баласынын ден соолугуна зыян. Аны дагы өкүмдөрүнү биз эмне кылдык, өткөн сабакта баяндадык. Эми бүгүнкү сабагыбыз алкоголь ичимдиктери, спирт жана башка хамыр, шарап, ушулардын өкүмдөрү. Ушул зыян берүүчү нерселердин ичинде дагы чоң бир маселе турат. Ал ичимдиктер адамдын акылын ала турган алкоголдук ичимдиктер. Негизинен Курани Каримде Аллах субханала таала харам кылган нерсе бул хамыр деп айтылат. Хамыр акыл, адамдын акылыны тосуп койгон, акылына парда алып келген, акылына алып кеткен нерсе бул хамыр деп айтылат. Шариятта хамырды Аллах субханала таала харам кылган. Хамырды шарап дейбиз, хамыр деп айтылат. Азыркы тилде эми арак, арактын түрлөрү, баардыгы хамырдын түрлөрү болуп эсептелет. Бул хамырды дагы Аллах субханала таала харам кылган. Бул дагы чоң күнөө. Ичкен да харам, саткан да харам, колдонгон да харам, бүт баардыгы харам. Аны колдонгонго, сатканга, сатып алганга, бирөөгө бергенге, алганга, хадия кылганга болбойт. Аллах субханала таала муну ушундай харам кылып жараткан махлук, жараткан нерсе ал. Ошон үчүн бүгүнкү сабагыбыз, иншалла, хамыр, шарап, алкоголь ичимдиктердин барасында болот, иншалла. Ханафи мазхабында хамыр деп негизи лугатан бир эле нерсени айтылат, урфту кошуп отуруп төрт нерсени айтылат. Ашриба арбаа мухаррама деп айтылат, төрт нерсе харам. Шариятта негизи хамыр дегенде төрт нерсени биз түшүнөбүз. Ушуну жакшы түшүнүп алгыла, себеби биз көбүнчө бул сабакта эреже баяндайбыз, усул баяндайбыз. Ошол усулдан кийин фыкхий маселелерди, жузияттарды өзүңөр чыгарганга аракет кылсаңар болот, иншалла. Ошон үчүн биринчи айта турган нерсе бул хамыр. Хамыр эмнени айтылат? Бул хамыр дегени жүзүмдүн баягы ачытылганы, чийки жүзүм, кайнатып бышкан эмес, чийки жүзүм болсо, кайнатылган эмес, бышкан болсо, мына ушуну хамыр деп айтылат. Мына ушул чийки жүзүмдүн өзүнүн ачып, өзүнүн табиятында ачып, кийин мас кыла турган абалга жеткен болсо, мына ушуну шариятта хамыр деп айтылат лугатта дагы. Кийин буга биз, уламалар, үрфтө колдонгон нерселерди кошуп койгон. Алардын ичинде араб тилинде айтылган сөздөр бар. Араб тилинде көп окуйсуңар силер муну. Алар тала, накиул тамр, накиул забиб деп келет. Тала дегени дагы ушул хамырдын жүзүмдөн алынган ачылганы, бирок муну эмне кылынат? Бышырып алынат. Бышырып алган болсо, бул тала болот. Бул дагы хамырдын бир түрү. Накиул тамр экинчиси, курманын, бул баягы финик, курманын неси ачытылганы, бул дагы хамыр. Төртүнчүсү, үчүнчүсү накиу забиб. Накиу забиб дегени мейиздин ачытылганы. Мына ушинтип төрт нерсе болду. Төрт нерсенин бүт баардыгыны негизинен араб тилинде хамыр деп айтылат. Биринчиси жүзүм, жүзүмдүн эмне чийкиси, чийки өз табияты менен ачыганын айтылат хамыр негизинен. Андан кийин жүзүмдүн баягы кайнатып бышырылганын айтылат, бышырылганын. Андан кийин зебиб, мейиздин немеси кайнатылганы. Андан кийин финик, тамырдын эмнеси кайнатылганы, ачытылганы. Мына ушул төрт нерсени мухаррама арбаа, төрт харам нерсе деп айтылат. Бунун өкүмү өзгөчө. Муну Курани Каримде Аллах Субханала Таала харам кылган хурмат нерселерди баяндаганда, харамдардын ичинде хамыр деп айтылган ушул төрт нерсе кирет. Кээ бирөөсү лугаттан кирет, кээ бирөөсү үрф менен кирет. Кыскасы, төрт нерсени ханафи уламалары негизинен харам деп айткан. Демек, ушул төрт нерсе, төрт түрлүү хамырдын түрлөрүнүн бүт баардыгы шариятта харам нерсе. Мунун азы дагы, көбү дагы харам. Азганасы дагы харам, көбү дагы харам. Ошол жүзүмдөн жасалган нерселер, бүгүнкү күндө эми коньяк, вино, дагы эмне деп айтылат, билбейм, ошолордун баардыгы, бунун бир тамчысы дагы харам, көбү дагы харам. Жана бунун экинчи өкүмү, бул нажас. Эгер ошол бир тамчысы бир сууга түшүп калса, тамакка түшүп калса, кийимиңе тийип калса, ал кийимиң нажаска айланат. Түшүндүңөрбү? Бул Курани Каримдеги хамыр деген нерсени фукахалар, ханафи фукахалары мына ушул төрт нерсеге чектеп, төрт нерсени өкүмүнү баяндап, мына ушул төрт нерсе бул харам деп айтышкан. Булар эмне экен? Жүзүмдүн чийки суусу, өзү эме болгон, ачытылган, ачыган, мас кылуучу. Экинчиси жүзүмдүн баягы кайнатылганы, кайнатып ачытылганы. Үчүнчүсү мейиздики. Төртүнчүсү курмадан, финиктин кайнатып ачытылганы. Мына ушуларды негизинен хамыр деп айтылат. Ушулардан алынган суусундук ичимдиктердин бүт баардыгыны шариятыбыз харам деп айтылат. Муну сатканга да болбойт, жегенге да болбойт, ичкенге да болбойт, алганга да болбойт. Жана өкүмү бул нажас. Кийимиңе тийсе, бир жерге төгүлүп калса, буюмга тийсе же сууга, тамак ашка төгүлүп калса, бүт баардыгыны харамдыкка айлантырат. Экинчи маселе, мас кылуу деген эмне дегени? Мас кылуу дегени, ошол адам баласы харам нерсени ичкенден кийин адамдын эмнесине, ошонун кесепети менен дымагына, адамдын мээсине эме келет, парда келип калат. Адамдын баары мээси иштебей калат, иштөө сезими жоголо баштайт. Ал ичинен акырын ичинен тумандап, ичи тумандайт дагы, акыры адамдын башы эчтекени билбей, сезбей калат. Кээ бир уламалар айтат, ал асман менен жерди байкабай калат дейт. Бул хадды шурб. Хадды шурбта ушул эске алынат. Асман менен жерди байкабай калган учурда, анан ошол учурда ага хад урулат, арак ичкени үчүн ага жаза тартылат. Ал эми мас болуп калыпты деген эмне дегени? Ал сүйлөгөндө сөзүн билбейт, эмне дегенин билбейт, тантырап калат, айткан сөзүн кайталай берет, эчтекени билбейт. Мына ушуну мас деп айтылат. Түшүнүктүүбү? Муну шариятыбызда чоң күнөө. Себеби Аллах Субханала Таала акыл берген. Бул акыл менен биз Алланы тааныйбыз, акыл менен адам болуп жашайбыз, акыл менен акты, харамды, караны эмне кылабыз? Айырма кылабыз. Акылды эмне кылат? Акыл хамыр жоготот. Арак ичкенден кийин, жоголгондон кийин Алла берген неаматты биз эмне кылган болобуз? Тепсегелеген болобуз, кадырлабаган болуп калабыз. Ошон үчүн шариятыбыз муну харам кылган нерселердин бирөөсү. Демек, эмне болду? Харам кылынган нерселердин башында хамыр турат. Хамырды шарап деп айтылынат, шарап жана ага тиешелүү маселелер. Андан кийин бүгүнкү күндө спирттер, жасалма спирттер бар, медицинада колдонулган спирттер бар. Булардын өкүмүн да билип алыш керек. Бул спирттер, алкоголдордун, ичимдиктердин да түрү көбөйүп кетти. Булардын өкүмү тигилерге караганда бир аз башкачараак. Мисалы, кээде буудайдан алынат спирт. Кээде арпадан, кээде картошкадан, бүт эле баардык жемиштерден, керек болсо баягы бак дарактардан дагы спирт алынат. Медицинада муну көп колдонот. Бул спирттин өкүмү бир аз тиги хамырдан башкараак, камыр, арактан, башка шараптардан бир аз башкачараак. Себеби бул баягы азыркы айтылган нас болуп Куранда келген неге усулдун негизинде эмес, ал усулга кирбейт. Бирок булардын бүт баардыгынын харам болгон себеби бул мас кылган себептүү. Мас кылган себептүү азыркы медицинада колдонулган спирттерди ичкенге болбойт, харам. Ким ичип жыргаймын, мас боломун десе, ал харам. Бүт баардык аламдар аны харам дейт. Бирок эгерде ушул нерселер баягындай колдонуп калса, сырткы кийимге тийгизбестен, мисалы, кийимге же болбосо мынабу неге, денеңе бирдеке сүртүп же болбосо мүкөлүп алганыңда спирт сүртүп колдонуп атпайбы, булардын баарасында уламалар айтат: бул тахир, таза, бунун өкүмү нажас эмес, таза. Ошон үчүн үкөл алганда спирт сүркөп калса, ал жериң, турган денең же кийимиң нажас болуп калбайт, ал таза. Ошондой эле муну сатса да болот. Ошон үчүн аптекаларда сатылат бул. Сатасың, сатып аласың, болот. Бир гана аны ичкенге болбойт, ичкенге болбойт. Сырткы өзүңдүн денеңе колдонсоң болот. Ошол эле учурда ушул нерселер, спирттер, эгерде адам баласынын баягы маздарга, майларга, косметиктерге же болбосо башка бир дары дармектерге кошулган болсо, аларды дагы колдонсо болот, аларды дагы колдонсо боло берет. Албетте, дары дармек, тамак ашка келгенде бир аз айырмасы бар, билип алгыла. Дары дармекке келгенде, эгерде мухаррам нерсе кошулган болсо, харам нерсе, ошол мисалы спирт кошулуп калды, анын башка халал дарысы жок болсо, ошол дарыны колдонбосо, анын жаны менен баягы күрөшүп, өлүп калышы мүмкүн, жан бериши мүмкүн, ушундай катуу оор болсо, ушундай абалдарда анда харам дарыларды да колдонсо, уруксат берет шарият, уруксат берет. Ошолор ичинде спирти бар дары дармек болсо, харамы бар дары дармек болсо, бирок башка халал дарысы жок болсо, биринчи шарт. Экинчиси, аны колдонбосо, өлүп калышы же катуу кыйналышы якыйнан же занны галип болсо, ушул учурда ал дары дармектерди колдонгонго шариятыбыз уруксат берет. Экинчи маселе тамак ашта. Тамак ашка келгенде, эгер спирттердин маселеси шоколадка кошулду, печеньега, бүгүн көп нерсеге кошулуп кетет, кошулган учурларда ал каралат. Эгерде мыгдар өтө аз болсо, ал деле жайыз. Өтө аз болсо, ал калил кал маъдум дейт арабтар. Аз гана мыгдар кошулган, ал көп эчтеке кылбайт, кал маъдум болот дагы, аны дагы колдонсо, уруксат берет шарият. Бирок мыгдары көп болсо, кошулган көлөмү көп болсо же болбосо ошол тамак аштан жештен максатың ошо спирт болуп кала турган болсо, анда ал харам болот, анда ал харамга айланат, аны колдонгонго, жегенге болбойт. Бул спирттерди билип алгыла, азыркы жасалма жол менен алынган спирттер. Ал эми спиртти буудай немеден, жүзүмдөн, мейизден, курмадан алынган болсо, ал харам болот, ал мутлак харам. Анын бир тамчысы дагы жегенге болбойт, ичкенге болбойт, колдонгонго болбойт, баардыгы болбойт. Бул маселе азыркы жасалма жолу менен алынган, көбүнчө мына врачтар, докторлор медицина тармагында колдонот, ошол спирттин өкүмүн айтып атабыз. Мунун өкүмү эгер аз болсо, кал маъдум, колдонсо болот. Эгерде көп болсо, дары дармекте башка айласы жок болсо, харам аралашкан нерседен башка халал неме жок болсо, дары дармек, анда өлүмдүн коркунучу болсо же катуу оорудан коркунучу боло турган болсо, анда аны дагы колдонсо жайыз. Ал эми тамак ашка кошулган болсо, тамак ашта биринчи аз болсо жайыз дедик, экинчиси көбүрөөк болуп кала турган болсо, анда шарият уруксат бербейт. Же болбосо кошулган, кошулмадан кийин шариятта истихара деген маселе бар. Ал кошулган нерсе, харам нерсе жоголуп кетти, өзүнүн акыйкатын жоголуп кетти, бул учурда дагы аны колдонсо болот. Ошон үчүн спирт кошулган нерселерде эки нерсеге алынат: эгер өтө аз болгон болсо көлөмү, аны уруксат берет шарият, же болбосо кошулган нерсе, харам нерсе истихала болуп, башка нерсеге айланып кеткен болсо, өзүнүн акыйкатын жоготкон болсо, анда шарият уруксат берет, аны колдонсо болот. Эгер андай болбосо, ачык эле билинип турса, же жесең мас кыла турган болсо, же жыттанып турса, башка болсо, анда шарият ал нерседен алыс болгонго чакырат. Ошон үчүн спирт, азыркы спирт менен арактын же болбосо шараптын айырмасы, туугандар, эмне болду? Шараптын азы дагы, көбү дагы харам, бир тамчысы дагы харам, азы дагы, көбү дагы харам. Аны алган да болбойт, саткан да болбойт, берген да болбойт. И экинчи өкүмү: нажас. Кийимиңе тийсе, килемге тийсе, тамак ашка тийсе, баардыгыны нажас кылат. Экинчи, бүгүнкү заман бап спирттердин өкүмү, ал башкачараак. Аларда эмне болду? Аларда эгерде дары дармекке кошулган болсо, башка ордуна халал дары жок болсо, колдонсо болот. Эгер сырткы денеңе сүртүп, сүртөм десең, маздарды, косметикаларды, алар деле уруксат берилет. Ал эми тамак ашка келгенде өтө аз боло турган болсо, уруксат берилет, ал болуп. Эгерде көбүрөөк кошулган болсо, бирок истихала болгон болсо, истихала болуп, баягы нажасат өзүн жоготкон болсо акыйкатыны, анда дагы эмне, зарылчылыкта колдонсо болот. Калган учурларда уруксат берилбейт. Бул айтылгандар азыркы заманбап спирттердин өкүмү. Ал эми азыркы башында айтылган төрт нерсе, алар эч качан халал болбойт. Андан кийинки төртүнчү нерсе, зыян берүүчү нерсе, истикзар, истихбас дейт. Адам жийиркене турган нерсе. Шариятыбыз адам баласы жийиркене турган, инсандын табияты, табити татпай турган нерселерди дагы харам кылган. Алла субханала таала бизге пакиза, таза дин берген. Инсан, адам таза кылып жараткан инсан баласына. Ал тазалыкты сүйөт, таза нерсени жейт мусулман өзгөчө. Ошон үчүн инсандын табиятыга дал келген таза нерселерди Алла субханала таала халал кылган. Адам жийиркене турган, табити тартпай турган нерселерди шариятыбыз харам кылган. Алардан дагы алыс болгула деп айтылат. Курани Каримде Алла Таалам айтат: пайгамбарлар милдетин айтканда, ал пайгамбарлар адамдарга хабис болгон, жаман, инсандын табияты сүйбөгөн, нафраттана турган, жийиркеничтүү нерселерден аларды тыят деген аят бар. Ошон үчүн шариаттагы харам болгон нерселердин ичинде дагы бир нерсе, усул эреже эмне экен? Жийиркеничтүү нерсе. Жийиркеничтүү нерсеби, ал харам. Жийиркенесиң, анан баргың келбейт, алгың келбейт, жегиң келбейт, ичкиң келбейт. Демек, эмне болду? Инсанга Алла субханала таала таза нерселерди берген, жийиркеничтүү нерседен алыс болуш керек. Жийиркеничтүү нерселерди дагы шариятыбыз харам кылган. Куранда Аллах субханала таала: аларга хабис нерселерди Алла Таалам харам кылган деген аят бар. Демек, бизге Алла Таалам таййиб, таййибат, кулу минат таййибат деп атпайбы, таййиб нерселерди. Таййиб дегени адам баласына жагымдуу деген сөз. Адам баласына жагымдуу нерселерди Алла Таалам халал кылган. Анын тескериси хабис деген маселе чыгат. Хабистерди Алла Таалам тыюу кылган. Ошон үчүн хабис нерселерди жегенге болбойт. Курани Каримде таййиб деген сөз халал деген маанада колдонулат жана таза, жагымдуу деген маанасы дагы бар. Кулу минат таййибат, кулу минат таййибат деген Куранда толук аяттар бар. Муфассириндер бунун маанасын тафсирлегенде халалан таййиба деп айтышат. Халал дагы болсун, таййиб да болсун, жагымдуу да болсун дейт. Ошон үчүн малики мазхабта, малики уламалардын мазхабында таййиб деген сөз бул халал деген сөз. Куранда тыюу салынбаган болсо, калган нерсенин бүт баардыгы халал. Аларда тыюу салынган нерсе харам, калган бүт баардыгын алар халал дейт. Түшүндүңөрбү? Ал эми калган имамдар, үч имам, ханафилер, шавафилер жана хамбали мазхабтагылар, бизде бир аз башкачараак. Биз халал менен таййибти мутарадиф маанада колдонбойбуз. Халал менен таййиб мутарадиф мааниде колдонбойт, балким айырмасы бар. Халал деген маанасы кененирээк болот. Таййибтики кээде таййиб болушу мүмкүн, халал болбой калышы мүмкүн. Ошон үчүн таййиб менен кошо ага шарият тыюу салбаган да болуш керек. Себеби кээде кээ бир адам мага ушул нерсе жагат, менин табиятыма, мен жийиркенбейм деп бирдекени жегиси келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн экинчи тарафтан эмне кылынат? Ошол сага жагып аткан нерсе шариятта тыюу салынган жери жокпу деген маселе турат. Тыюу салынбаса, анда сен аны жесең болот. Тыюу салынган болсо, жегенге болбойт. Ошон үчүн бизде ханафи мазхабында таййиб деген халал сөзүнүн эле мутарадифи маанасы эмес, балким халалга караганда халал деген сөз кеңири болуп атат, кенен маанини камтыйт. Таййиб менен кошо халал болуш дагы шарт, яғни халал болуш керек, яғни тыюу салынбаган жери болуш керек. Тыюу салынып калган болсо, анда ал эмне, таййиб болбой калат. Биринчи маселе. Экинчи маселе, баягы адам жийиркенбесин деп атпайбызбы. Бул кайсы адам? Кимди эске алабыз? Адам дүйнөдө көп: араб бар, ажам бар, жакшы бар, жаман бар. Бирөө тоодо жашайт, бирөө шаарда жашайт. Кимисин эске алабыз десе, уламалар айтат, ал жерде ошол адеп ахлактуу, таза инсандардын табиятын эске алынат. Адеп ахлактуу, таза жем жеген, таза азык менен азыктанган адамдардын ахлагы, жийиркеничи эске алынат. Ар кимден эле эмес. Кээ бир адам, мисалы, жапайы адам болушу мүмкүн, тоодо жашап калган болушу мүмкүн же чөлдө жашап калган болушу мүмкүн, ага бир нерсени жеп көнүп калган болушу мүмкүн, бирок ал эске алынбайт. Бул чыныгы шаарда жашап, таза тамак жеген, таза ахлактуу адамдардын табияты эске алынат. Ошолор жийиркенбеген нерселер шариятта дагы тыюу салынбаган болсо, ал халал, шариятта тыюу салынган болсо, анда харам болуп калат. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн тайиптин экинчи маанасы эмне болду? Халал менен кошо ал адам баласы жийиркенбей жүргөн адам дегени. Эми таза жүргөн, өзү таза тамактанган адамдардын табияты эске алынат. Мисалы, курт кумурскалар, кыбыраган жандыктардын баардыгы инсан, адамдын табияты жийиркенет, жегиси келбейт. Бул харам, кирип кетет. Акыл эстүү, табияты таза адам, таза тамак жеген адам муну жебейт, ошон үчүн харам. Ошондой эле, мисалы, адамдын чимкириги, адамдын какырыгы, булар дагы жийиркеничтүү нерсе, жийиркеничтүү нерсе. Таза өзү, тахир, бирок жейилбейт, бул эме кылынбайт, колдонулбайт, себеби адам баласы жийиркенет. Ошон үчүн бул баягы таза жүргөн адамдардын табияты дегени. Ошол таза жүргөн адам ушул нерсени жегенден, ичкенден жийиркенсе, мына ушуларды шариятыбыз харам деп айтылат. Шариятыбыз таза нерселерди нажас нерселерден алыс кыл деп атпайбы, таза нерсени халал кылган деп атабыз. Дагы бир маселе: таза дегенде ал заты таза болуш керек, заты таза болуш керек асылыда. Ага сырттан убактылуу бир нерсе жабышып калган болсо же тийип калган болсо, аны менен ал хабис болуп калбайт. Фи затихи ал халал болуш керек, тайип болуш керек. Мисалы, кээ бир нерсе болот, таза болот, ага чаң түшүп калды, бирдеке жугуп калды, аны менен ал харамга айланып кетпейт, халал бойдон калат. Бирок аны тазалап, анан чаңын кетирип, жууп жесең боло берет. Ал баягы чаң түшүп калыштык менен же бирдеке жабышып калыш менен эле ал харамга айланып калбайт. Ошон үчүн жеп аткан нерсең, ичип аткан нерсенин фи затихи халал болуштугу шарт. Сырттан келген арызый бир декелер жабышып калган болсо, тийип калган болсо, аны менен ал нерсе харамга айланып калбайт. Дагы бир маселе: бул таза болуу деген сөз бар, назиф деп айтылат араб тилинде. Адамдар бир нерсе таза десе, тазалап жуулган, кири жок, чаңы жок, микроб жок, ушул халал деп түшүнөт да. Бул да туура эмес маселе. Таза болгон жакшы нерсе, бирок тазанын баардыгы эле халал боло бербейт. Мисалы, харам нерсени тазалап жууп койсоң, халал болуп калбайт. Бир харам нерсени, аракты же чочкону тазалап жууп койсоң, шампундап жууп койсоң эле, ал халал болуп калбайт. Ошон үчүн таза деген баардыгы эле халал эмес. Түшүнүктүүбү? Таза деген анын чаңы жок, кири жок деген маселе. Бирок тайип деген сөз халалдын маанасында колдонот. Ошон үчүн халал болсо, ал таза да болот, пайдалуу да болот. Кээде таза болушу мүмкүн, ал фи затихи баягы нерсе харам болгон болсо, анда ал халал болбойт. Ошон үчүн тазалык деген маселени түшүнүп алыш керек. Тазалык деген жакшы нерсе, шарият сүйөт, бирок таза деген нерсенин баары, тазалыктын баардыгы эле халал эмес. Бирдекени сен таза кылып койгон болушуң мүмкүн, бирок жегенге болбой турган нерселер болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн тазалык деген маселе жана халал деген маселенин ортосунда айырма бар. Баардыгы эле таза нерсе халал боло бербейт, бирок халалдын баардыгы, иншалла, таза болот. Бүгүн ушу менен сабагыбыз бүттү, иншалла. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Аллахумма тақаббал минна, иннака антас самиул алим.